прямой эфир болы. Мурда да бир жолу прямой эфирге чыктым эле дагы хайп кылып туруп да. Биринчи Акаев келди, андан кийин Бакиев артынан эле кирди. Анан акыркы үчүнчү Атамбаев келди. Үчөө бизди тоноп кетип, бит алып чыгып кетти да. Мен ага кетесиң. Ай сен каякка батпайсың. Ай жардамга! Жардамга! Оо, ким бар? Сен деле бирдеме деп койсуң? Ой, как будто мен бирдеме десем эле бирөө келе калат. Жардамга! Не? Минимум слов, минимум стресс. Не кылайын болчу? Турчу! Попей куда? Эй, брат, мал дому что реально, не чапсал мне? Аз турса сасыйт да. И так или сасот па, эй. Заткай, соляк, дед, не бегай! Аяушка кууатасың бе мени? Тик так саттын жебелери тынбай жылат. Кечир койчу. Жылдын соңку мүнөттөрү куштай сызат. Ля ты крыса?